Салам достор, мен атым Сыймык. Сіздерге мен кыштакта бир күн аталышындагы аудио подкастымды угууну сунуштайм. Бул долбоор аркылуу сиздер Кыргызстандын түрдүү аймактарындагы кызыктуу айылдар, ал жердин диалектикалык өзгөчөлүктөрү менен тааныша аласыздар. Эң өзгөчөлүгү мен ар бир барган айылда бир кыз менен таанышам. Анан ошол бийкеч мага айылды тааныштырууда жардам берет. Биздин подкаст сиздер үчүн ыңгайлуу жана кызыктуу болушуна ишенем. Анткени биз диалектикалык сөздөрдү толугу менен түшүндүрүп беребиз. Маалымат иретинде айтайын, биздин бул долбоорду сиз өзүңүзгө ыңгайлуу болгон бардык форматта көрүп окуй аласыз. Ал үчүн биз ТВ жана сайттагы версиясында даярдаганбыз. Аларды сиз биздин ТВ YouTube каналынан жана Ынтымак Чекит KG сайтынан кыштакта бир күн деп издесеңиз табасыз. Азыр. Саламатсызбы? Саламатчылык. Айназик сизби? Ооба, Мен сизге байланышкан Сыймык менмин. Жакшы, өзүңүздөр кандай келип алдыңыздар? Жакшы. Жолдо кыйналбайлы. Азыр сизди апаңыздан сурайбыз. Себеби сиз бизге бүгүн айылды тааныштырып, айылдын жашоосун көрсөтүп бересиз. Келиңиздер. Бул жака чакырасызбы? Азыр. Саламатсызбы? Келгиле. Биз атайын кыштакта бир күн деген программадан келдик. Ушул жерге тал айылын коомчулукка чагылдыруу үчүн. Кызыңыз Айназик бүгүн бизге жардам берсин, айыл тааныштырсын, уруксат берсеңиз. Айылды тааныштырыш керекпиз. Айыл тааныштырыш керек. Айылдын жашоосун уруксат бересизби? Майлы анда. Айназик аксакалдар менен айылды тааныштыр, бул балдар менен барып аксакалдар менен жолугуштур. Силер кирип чай ичип чыккыла. Жок, рахмат. Биз биринчи айылды тааныштырайлы, анан буйруса кенип отурабыз. Макул. Майлы анда. Биринчи эмнеден баштайбыз жумушту? Айналдан баштайлы. Себеби мен бардык нерсени өзүм колум менен жасап көрүшүм керек да. Бизде азыр кайналы терилип бүткөн, азыр жөн эле көрөсүздөр. Демек кайнолуу терилип бүттү. Ооба, сезону бүттү уже. Кайсы мезгилде терилип баштайт? Күз мезгил, сентябрдын ортолорунда терилип баштайт. Кирип көрүңүз, бизде кургатылган. Демек бул азыр кургатылган. Ооба. Жыты мурунду жарып атат. Кургатылган. Ооба. Ушул боюнча сатылабы же бул? Капка салынып сатылат. Капка салынып сатылат. Ооба, таразага таркалат. Азыр жеп көрөбүз. Муну кургатылып элек мезгилине караганда кургатылганда жесе Ширин. даамдуураак болот окшойт да. Булдан компот да жасаса болот. Компот жасалат дагы. Четүлкү бар, ал жактан шоколадтарга ар нерсеге кошулуп, кайра өзүгө кайтарылып келет да бул нерсе. Бул жылына сиздер канча тересиздер? Бир жылы болбой калат, бир жылы көп болот. Быйыл канча болду? Жакшы болду? Ооба, быйыл жакшы болду. Демек, мондай ящиктерге салынып сатылат. Жок, ящиктен сушкадан салынып бул жака алып келебиз да. Сушка деген эмне? Кайналык кургаткыч. Аябай ширелүү экен. Колум баардыгы шире болду. Ошон үчүн кымбат болсо керек. Ооба, кымбат булар. Андан кийин эмне кылабыз? Азыр сушкага барып, сушканы көрөбүз. Бул кургатуу иштерине, терүү иштерине кыз балдар жасашабы же? Биз тергенде кошулабыз, кургатканда эркек балдар кургатып берет. Жалаң эркек балдар. Аралаш. Биз сорттогондо. Бул дагы сушка ошондо. Ооба. Бул сушкадан чыкканда бир сыра сорттойбуз. Кургак суун сууга алып, суун бир аз бул жака жаябыз, кургагандан кийин тиге кошобуз. Данегин дагы иштетесиздерби? Жок, данегин отко жакпасак эле, мындай иштетпейбиз. Отко жагылат, жакшы күйөт. Ооба. Кайсы мезгилде терилет дедиңиз? Сентябрдын ортолору. Сентябрдын ортолору, бирок арасында калып кеткендер да бар окшойт. Ооба, чымчыктарга. Чымчыктарга? Же сиз жалкоо болуп тербей койдуңузбу? Бул байкемдин огород. Жакшы. Биз кээде өзүбүзгө огород көп болуп калган үчүн адам жалдайбыз. Демек, айылдын жаштары эле кайра иштешет. Ооба, күнүнө 500 сомдон. Күнүнө 500 сомдон. Кайсыл жактарга экспорт болот көбүнчө? Көбүнчө Москвага. Демек, биз жанатан бери кызыгып аткан сушилка ушул, э? Ооба, ошол. Аз бул жакта байкем жумуш кылып атат. Кененирээк маалыматтарды байкем толук айтып берсин. Саламатсызбы? Саламатсызбы, каш келиңиздер. Сиз Айназиктин байкеси болосуз. Айназиктин байкеси болобуз. Биз жанатан бери кайналынын сушилкага кургатылат деп аябай кызыгып келдик. Ошол процессти бизге кеңири көрсөтүп берсеңиз. Кандай кылат биринчи? Биз азыр студенттер айылдабыз. Ошол ата-энебизге жардам берип, жана өзүбүздө контрактты төлөгөнгө өзүбүз кургатабыз, ушинтип мына кара үрүттү биз кургатып да экспорт кылабыз. Бул жактан процесс кандай болот? Электрический болот. От менен көмүр менен жагылат да. Азыр көмүр менен жагып атабыз. Бул жакта дагы электрический иштеген цехыбыз бар, ушул. Азыр даяр болгон деген ушул да. Даяр болуп калды. Бул канча күндө ушундай болуп даяр болот? Даяр болот. Да бир 5-6 саатта даяр болуп кудай калабыз, чыгарып баштайбыз. Асты чыгып баштады, отко жакын жерлеричи. Бул жака кечирээк чыгат. Демек бул от
оттун табына кургатылат. Оттун табына кургатылат. Башка жолдор менен кургатылгандары барбы? Күндө кургатсак болот. Аны жарып данегин чыгарып салабыз, ошентип кургатабыз. Эмне өзгөчөлүгү бар от менен кургаткандан күндө кургаткандан? Өзгөчөлүгү жумуш күч тиги жарганга көп жумшалат. Бул тонна кирет, бат болот. Азыр бул жерде болжолдуу түрдө канча кайналы бар? Бул жерде 1 тонна бар суу. Кургаганда 3 килограммдан 1 килограмм чыгат. Демек анын 3/1 бөлүгү кургап чыгат, даяр болуп. Даяр бизде даяр продукция болот да. Башка өлкөлөргө экспорт жасай алабыз. Ушул жерде туруп. Демек терилип келгенден кийин эле ушул сушилкага салынат, мындан чыгып эле сатылат. Сатылат, даяр. Демек 2 күндө даяр болот. Кандайдыр бир бренд менен сатылабы сыртка же? Бул азыр Кыргызстандын аксы бренди деп аталат. Биздин экономиканы да көтөргөн, айылдын экономикасын көтөргөн ошол болот азыркы учурда. Демек айыл элин баккан бул кайналы. Кара өрүк деп да аталат. Кайналыбы же кара өрүкпү? Аксыда кайналы деп аталат. Аксыда кайналы деп аталат. Айылга кирип келатып, жолдун жегинен уйларды, жылкыларды көп көрдүк. Демек айыл эли кайналуудан сырткары мал дагы кармашат, мал дыйканчылык менен да эмгектенишет, бир эле кайналууну чектеп койбойт. Талаада чөп жайыт, тоют маселеси азыр үйдө берип баштадык суук болгонго. Азыр анда кечки малдарга чөп даярдашыбыз керек, тоют. Биргеликте жасап көрөбүз. Жасап көрөлү. Чөп кыркуу үчүн болгарка деп аталат, Буну улайбыз. Алда бешекти колуңузга болосуз. Сиз алып келебиз, жарымдар. Мен да алып келем. Алабыз дагы? Малдар талага кеткен азыр. Ал жаңы туган барлыгы ошого беришибиз керек. Ошого беришибиз керек. Бул ушунча эле майдалайбы же мындан да майдаласа болобу? Мындан да майдаласа болот, аны регулировка кылыш керек. Демек канча жолу күнүнө ушундай кылып майдалап чөп берип туруш керек малга? Күнүнө 3 жолу. Күнүнө 3 жолу. Демек азыр сабаш керек. Карындашым өзү көрсөтүп берет. Айназик сабап бизге көрсөтүп берет. Канча жашыңан баштап уйсайсың? 5 классынан баштап. 5 классынан баштап уйсайсың? Торпогун дайыма ушинтип бирөө кармап берип турабы? Булар өзүнчө байланат да. Азыр бул кече күндүк болгон үчүн байлап атабыз. Сүттү каяка иштетесиңер? Өзүбүз айрансыз, каймак кылабыз. Ошого эле? Ооба. Кышкыза сүзмө кылып. Сүзмө кылып? Курутта жасайсыңар? Ооба. Курутку жайкызып жасайбыз. Азыр сүт такыр эле аз чыгат, демек баарын эми коюп туруп торпого. Айылда жашаш ушинтип. Эки уйсайбыз да. Эки уйсайсыз. Эртең менен уйсагандан башталып үй тиричилиги. Үй тиричилиги. Айназик азыр бизге ушул айылдын тарыхын эмне себептен жерге талап калган айтып берген аксакал киши керек да, ушундай адам барбы? Ооба, бар. Демек азыр уйду сабып койгондон кийин ошол жака барып келсек болот да, Ооба. Бул жака жүрөбүз. Жакын эле? Жөө барсак деле болот, сүйлөшүп жолду кыскартып. Мына ки бул үйү. Азыр үйүндө барбы жокпу билебиз. Айылдын тарыхын баарын билет. Ооба. Өзү дагы ыр жазат. Ыр жазат. Айыл жөнүндө ыр жазганбы? Жазган болуш керек, бизде мектепте окуп беришчү да. Мектепте окуп берет. Аке. Келгиле. Келдик. Кандайсыз? Жакшы. Кандайсыз? Иштериңиз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы эле, Кудайга шүгүр. Келгиле. Айназик сизге атайын бизди жол баштап келди. Айылдын тарыхын өтө жакшы билет деп. Айтсаңыз, эмне үчүн бул айыл жерге тал деп аталып калды да, анан кайсы жылдардан баштап элдер отурукташып баштаган? Эми балдарым, биринчиден силерге рахмат айткым келет. Ушунчалык тарыхка кызыгып, Кыргызстандагы айыл кыштактарга кызыгып, ошолордун тарыхын изилдеп жүргениңерге мен биринчиден силерге ыраазычылыгымды айткым келет. Ошолор жөнүндө мына китебиме бардыгын жазып койгом мен. Өзү тарыхка негизинен кызыгып жүрөм. Эми муну башынан айтсак, биз өзү жерге тал деп аталып калганынын себеби айта турган болсом, биздин ата-бабалар мындан 450 жыл мурун
мына Сузак районундағы Қаралма Кайкыбел деген жерден келген екен. 400 жыл мурда, 450 жыл мурда. 450 жыл мурда. Мен аксакалдардан мындай угуп жүрем да, санжыраларын, айткан эмелерин. Анан өзү негизинен биз ошо Тагай бийден таркаган экенбиз. Тагай бийдин Карачоро деген баласы болгон экен. Адам багыш. Анан ошентип мына Ташкентте Тейишхан, Көкүн бийлер, анан кийин Бекмурат абабыз болуш болгон Николай II доорунда. Анан эң акыркы болуш Аксы аймагында ошо Бекмурат болуш, биякта Сулайманкул болуш дегендер өткөн. Жерге тал дегендин себеби кыргыз эли негизинен кайсыл жеке барса дагы башка дарак тикпесе жерге тал тигише деген да. Себеби дегенде бу турмуш тирикчилигине, кыргыз элине тал өтө керектүү дарак экен да. Будан кыргыз үйдүн түндүгү, кыргыз үйдүн угу, керегелери жазылат. Анан кийин жанагы илгери тегирмен болбогондо соку жазылат. Теге тал жарылбай турган бекем дарак экен да. Чөмүч, аяктар жазылган. Анан кийин жанагы атка атка ер. Орустар седло деп коет го. Ушу талдан жазылат. Мисалы сен карагайдан жаза же башка теректен жаза, ал балта тери менен жарылат. Тал деген балта менен чапсаң да жарылбайт. Көчмөн эл болгондуктан сөзсүз кыргыз үй керек да, кыргызга. Ошо тал тигет экен. Анан ошо керес кылып айтып келген экен ата-бабалар. Кайка барсаңар жерге тал тигилип жүргүлө деп. Анан тал тигип жүргөндөн кийин ошо биздин урууда постоянно баягы жерге тал тиккендер деп, жерге талдыктар деп, ошо себептен жерге тал аталып алган экен. Айыл эли негизинен эмне менен тиричилик кылышат? Эми колхоз убагында бу жерде абдан жакшы өнүккөн колхоз учурунда. Бу жерде комплекс бар эле, район боюнча сүт планын, эт планын дайыма пландан ашык аткарышып жүргөн. Кой багышкан жана ак кой жок болуп кетти го азыр. Жүн планын аткарышкан, эт планын, тамаки планын аткарышкан. Анан бир кемпирден сурадым да, кантип көчүп келгенсиңер деп. Бу жер өзү негизинен орустар жашаган. Текте церковунда көрдүңөр, сыйынуучу жайын. Десем, мен 13 жашар кыз элем дейт. Ошол жерде атам мени арага отургузуп алып, анан Кавказ аркылуу Бакуга келдик дейт. Азербайжан. Баку, Азербайжан борбор шаар. Бакуга келгенден кийин ошо жерге паромго отургузуп, араба мал келүүбүз менен, дүние курал жарагыбыз менен, анан Каспий деңизи менен Түркменстанда портовой шаар бар. Красноводский деген. Ошого алып келип таштады дейт, анан Түркменстан жанагы чөлү менен жүрүп отурдук дейт, күн ысык, суу жок дейт. Ошентип отуруп анан Чаржоога, Бухара, Самарканд, анан Наманганга келдик дейт. Ага чейин берде мына Наманганда орустун гарнизону болгон. Представительдери болгон. Ошо барып моногу жерге тал деген жер бар, ошоге жайгаштыргыла деп. Жайгашасыңар да ошо жерге тал. Анан келип ошоге жайгашкан. 1880-жылы келген ошоге. Келип анан кийин ошо жерде жайгашып, Орус айылы түзүлгөн ошоге. Орус айылы түзүлүп, өстөрүнө сыйынуучу церковь курган. Азыр бар. Бар. Жанагы окутуу үчүн мектеп курган пушкан кирпичтен. Анан кийин больницасы болгон. Алгачкы убакта биздин жерге тал ушу Аксы районунун центри болгон экен, аксакалдардын айтуусу боюнча. Жерге тал тегиз жерден орун алган, чыгышта Боспу тоодон таң агарган, батышы Көк сарайдын ар жагында Улуу тоо Чаткал тоого күн жашынган, жерге тал жер сорузу карап турсаң, мөмө жемиш өстүрөт эли багбан, жандуулар жайыгышы суу ичет касиеттүү мөлтүр булак миң булактан, күнгөйүндө, тескейинде мал жайылып, жайытында 4 түлүктүү мал семирген, жеринде мөмө жемиш дарактары Кудай берген рызкынын кени экен. Бабаларга ыраазылык айтар элем, жерге талды мекен кылып жашап келген, өстөрү өтсө дагы бул дүйнөдөн, балдарына белек кылып таштап кеткен. Бабалар өтсө дагы бул дүйнөдөн, миң булактын суусу агат түгөнбөгөн,
Миң булактын түгөнбөгөн булагындай урпактарың жашап келет өмүр улай. Туылган жерим жерге талым мен кымбатым. Сен үчүн кызматыңа мен даярмын. Мезгил жетип жашоодон көзүм өтсө, бир өзүңдөн жайым тапсам ыраазымын. Биз өтсөк да бос путоодон таңдар атат. Биз өтсөк да улуу тоого күндөр батат. Миң булагым солуагын ага берген, жаңымын жашоолап жашай берген. Жерге талым кылымдарга күбө болуп, өз элиңден куту болуп тура берген. Ай бале. Ушу? Бейиште Жүректен чыккан ырда. Бейиште болгон жериңиздер өнүксүн. Өнүксүн, айтканыңар келсин анан айындар. Айна сен азыр айтып атасың, бул жерде жаштардын эс алуучу жайы деп биз азыр келдик. Не кылып эс алсак болот? Бул жерде азыр эч кандай эс ала албайсыздар, себеп дегенде суук мезгил. Кыш кызын келип эс алсаңыздар болот, тиги эмелерге от жагып, бул жака пакеттерди алып келип, ар кандай сыгалак тепкичтерди алып келип, сыгалак тепсеңиздер болот. Демек, жаштар жалаң гана кышындасы гана эс ала ушинтип. Ылдыйда бассейн бар. Айла. Ооба. Бассейнде 2-3 жерде бар, ошол жактарга баары ойношуп келет. Ал жерде отургуч жерлерде да бар. Мен ушул жака күйөө болуп калсам, кандай өзгөчөлүктөр бар салт санада? Эң биринчиден силер келгенде балдыздар пачинкаңарды карап бекитет. Күйөө бала менен күйөө жолдоштугун алып бекитип коет. Аны акчасын төлөп тура аласыңар, болбосо албайсыңар. Канча акча төлөйсүз? Эми чөнтөгүңөрдү полный тонойт. Чөнтөгүндө болгон акчанын баарын беришет. Ооба. Дагы? Экинчиден кызды алып кетип атканда балдызы дагы кирип, жестесин кулагын чымчыйт. Чымчыйт. Тартат. Ата чакыртып, бул кызды алып кеткенден кийин кыз бала үйгө келишке мүмкүн эмес. Себеп дегенде баягы кыздарды да үйгө чакырыш керек. Алар дагы атасын, апасын кайра ошолорду да чакырыш керек. Барган жерине. Ооба. Жаштар эмне менен алек болушат көбүнчө? Көбүнчө дыйканчылык менен алек болушат. Талаада картошка, жүгөрү, семчка жана башка. Жалаң гана дыйканчылыкпы же сыртка окуп кеткендер да? Окуп кеткендер да бар, өзүнүн кесиби. Көпчүлүгү бирок айылда калып дыйканчылык кылышабы? Чоңдор калышты азыр бул жерде, аксакалдар. Жаштар жашат өлкөдө. Айназик, сага чоң рахмат. Бизге бүгүн программаны элге жеткирүүдө аябай чоң салым коштуң десем болот. Ишиңе ийгилик, окууларыңда ийгилик. Ушинтип биздин сапарыбыз аягына чыкты. Кийинки серия мындан да кызыктуу болот. Анткени биз сиз менен Базар Коргон районунун Акман айылынан жолугабыз.